Бүгүн, 12-декабрда, Чүй ынтымагынын демилгеси менен Сүймөнкул Чокморовдун айылында улуттук көк бөрү оюну өтүүдө. Бул мелдешке 100гө жакын команда катышып, баш байге үчүн ат салышууда. Баш байгеге 250 000 сом коюлган. Сүймөнкул Чокморовдун бир тууган агасы Сүйөркул Чокморов Мелис Аспековго ат мингизип, үстүнө чепкен жаап жаткан видеосу социалдык тармактарга чыкты. Анан кийин мынабу алдында камчы, камчысын берип атабыз, алдында мына жабдыгы менен бир ат берип атабыз. Болду, кол чаап койсоңуздар. Мындай аксакалыбызга, биздин улуу урматтуу Сүймөнкул агайыбызга эми баарыбыз урматтайбыз. Ден соолукта болуп, дайым ушу биздин аксакал болуп жүрө бериңиздер. Мындай Мелис мырзага да чоң ийгиликтер. Келиңиздер, эми Мурат агабыз жок, ындай Жамаке аксакал. Биз Мурат Жумагулов.